Саат. Ассалому алейкум. Кой Булак ярмангасы, бүгүн 16-ноябрь, Кой Булак, Озерный жак майданында. Ошол үйдүн пайдаланган жигиттин уулу. Умар! Палваны Зулкайнар палван жогорку мээреге алгачкы сорунду салып отурат 5000ге. Алла уматын берсин көп. Ат кимдики? Ким? Каяктык Муса? Көкташтан Муса Аяшинимдин аты экен. Алла уматын берсин. Атты баккан саяткер Мусага да рахмат. Ат чапкан Зулкайнар инимизге баракелде демекчи, уматын берсин Алла. 10 Аллаху акбар. Ташкарат кайра келиши 3000 сом аласың, палван. Ылдыйга барат, кайра келиши 3000 сом. Баракелде, мына Улук мырза ушу балдарыма бата алайын деп мыкты жыйын куруп берди. Бул чоң улук, а? Бекбол палван мына ылдыйга алып барып, өзүнүн Барон деген аты менен ийгилик жаратып алды. Аксакалдардан Райымова, бир ушу жигитке бир бата бериңчи. Атайын ниет кылып, мына Улук палван. Көңүлдөрү соо болсун, неберелери бактылуу болсун, сак саламат ойноп күлүп, ат жалында ойноп күлүп кетсе, сак саламат болсун. Булак кайтты. Болду. Булак Улак кайтты. ылдыйга түшүп, кайра жогору келди. 3000 дегенибиз, палван. Ай, баракелде. Молодец, таштады. Кайсы палван Баракелде, экен? Бекбол, сен дагы мына атагы чыккан, даңкы далайга чыккан эр азаматтардан бол, баракелде. Жогорку маареге 3000 сомго Баткен областы, Лейлек району, Подкоздон атактуу камчы палвандын уулу Кайрат палван, бир кол чаап коебуз, а. Баракелде. Ат кимдики, Кайрат? Молодец, молодец. Баракелде. Кайрат минген ат, Лейлек району, Беш баладан Акжол акесинин Мырза Тору деген аты менен 3000 сомго таштап, ийгилик жаратып алды. Амин. Кайрат, Алла уматын берсин, Аллаху акбар. Баракелде. Башка Ош областы, Каракулжанын палваны Жакшылык палван ийгилик жаратып алды. Жакшылык, ат кимдики? Ноокаттан Калдар аканын Бабакан деген аты. Ноокаттан, Ош областы, Ноокат районунан Калдар акесинин Бабакан деген. Бабахан деген аты менен. Амин. Алла уматын берсин. Баракелде, жакшылык иним. Бир серке 1000 аласың, палван. Бир серке 1000 сом аласың. Ай, хай, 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 хай. Акыл түштү. Ылдыйга айдайт кетти. Бекказы палван алып Ылдыйга келди. кетсе, саманды жаясыздар. Бекказы палван. Баска барат, кайра келиши 3000 сом. Жигиттер, чамдаңыздар. Баракелде, Бекказы, а? Ош областы, Өзгөндүн палваны, биздин мына Жаныш палвандын, атактуу Жаныш палвандын уулу Бекказы палван бир серке 1000 сомго таштап, ийгилик жаратып алды. Бекказы, ат кимдики? Астына минген ат Лейлек району Айбикеден Аптыганы досумдун Осман деген аты менен мына Бекказы палван ийгиликтер аты алды. Омин, Бекказы. Омин, Аллаху акбар. Бир серкесин ашып бериңиздер. Баракелде, ат таптаган мына Абдыганы досума рахмат. Атты чапкан Бекказы палванга баракелде демекчибиз. Улак жогортту ылдыйга барат. Жетип отурат. Алла өматыңды берсин, жакшылык. Амин. Аллаху акбар. Баракелде, жакшылык палван. Паска улак түшпөптүр, э, жигит. Меметке күбөсүн айтып коеюн. Паска улак түшпөптүр. Баракелде. Жогору кеңеши 3000 сом аласың, палван. Акыл. Акыл, улак түшсө болмаса, алмаштырайык. Улак түшсө болмаса. Алмаштырганага бир апасына берет. Айбикеден менин Абдыганы досумдун уулу Адиш палван өзүнүн Бөлтүрүк деген аты менен ийгилик жаратып алды. Омин, Алла урматыңды берсин, Аллаху акбар, Адиш палван. Мына эле таштап койгулачы жерге. Нары эле алып бар. Баракелде, палвандар, Алла оматыңыздарды берсин. Жогорку мээреге Ош областы, Кара Суу району, Тапандын палваны Болуш палван Байконур деген ат менен ийгиликке жетип отурат. Аскат досунун Байконур деген аты менен Болуш палван ийгилик жаратып алды. Болуш палван, токто, сен эми атаң чыккан палвансың. Той кылып аткан улуктун балдарга бир жол берип койчу. Чабандардын дуасына кабыл болот, буюрса, ат жалыда. Ассаламу алейкум. Улукбек бүгүн сонун улак Алла таалам несип тилеген ыйман берип, ушул Аллахтын курбандардын дуасын кабыл кылсын. Кыргыз элинде дайыма тынччылык, тынччылык, ушундай тойлордо ойноп жүрө берели. Омин, Баыш палван. Алла уматыңды берсин, Аллаху акбар. Баракелде. Баыш палван өзүңүздөр билгендей, мына чет жактарда дагы чабып жүрөт. Корпоң улакты дагы мыкты өздөштүрүп тартат. Алла уматыңды берсин. Омин, Аллаху акбар. Ылдыйга айдаңыздар. Айып Аяш абасынан бир тай, Нурлан акеси бир кой, Дастан иниси бир серке, Жаныш акеден бир серке, Нимат аке бир серке, Шералы жээни бир тай үстү 5000 сом, Махмут акеси бир тай, Алишер кайнагасы бир тай, Үмүт акеси бир тай, Улукбектин классташтары бир төө, кошуналар бир тай. Молодец, кошуналар, бар болуңуздар. Эң жакын тууган кошуналар. Самиден бир серке, Халил чоң абасы, Бакир абасы, Абдыкерим абасы, Өктөм абасы бир тай. Баракелде, бир туугандар, агалар, бар болуңуздар. Аваздан бир тай, Осмон акесинен 2000, Мыка акеси 2000, Расулдан бир төө, Сейит укасынан 50 000, той балдардын таятасынан бир кой, бир тай, бир кой, Айдар укасынан 2000, Шарамидин бажасынан бир кой, Данияр бажасынан 5000, Нимат акесинен бир серке 2000, Нурбек тагасынан 5000, Сайит жездесинен бир серке 2000, Талибандын ээси дейт. Бакыт Ажыдан 100 доллар. Баракелде, бир туугандар, досу жарлар, ага инилер, Алла Таала сиздерди дагы дүңгүрөтүп той бергенге насип кылган болсун, күбө болуп жүрө берейик. Бар болуңуздар. Чыгып, чыгып. Айттым, чыгып. Чыгып кет. Улак чыкты. Түштү дагы. Кайтарды. Улак түшүп калды окшойт. Баракелде. Улак жогору келип. Хай, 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 хай. Кайрака нарайда элге келбе. Жаш балдарды этият кылабыз. Хай, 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 хай. Хай, баракелде, убактына баратат, баратат, баратат. Баратат. Байракка айда, байракка. Улакка ээлгенде чоңоктарды этият кылабыз, палбандар. Байракка айда. Качы. Камераны кат. Таштады. Кайсы палбан экен? Акыл түштү, акыл. Баракелде. Кыяз, жогоруга ал. Баракелде, биздин мына Ош областы Өзгөн районунун палбаны Ниязов Кыяз палбан. Достук командасынын капитан командири Ниязов Кыяз палбан, Ниязов Кыяз палбан ийгиликтер атып алды. Ат кимдики? Бакыт Озерный. Озерныйдан Бакыт Саяпкердин аты менен Кыяз палбан ийгиликтер атып алды. Амин. Алла оматын берсин. 5000 сомго таштап ийгиликке жетип отурат. Баракелде, Кыяз палбан. Үстү 1000 сом. Аракет кыл, сүйлө. Жануар, айда. Башка кайра келиши. Бир тай үстү 1000 сом. Жана кызыса үстүгө дагы коебуз. Улукбай айтат, ака, кичине эле жана болуп калса, мага айтып коюң, үстүгө басып калабыз. Башка кайра келиши, бир тай үстү 1000 сом. Аракет кылыңыздар, палбандар, Алла оматыңыздарды берсин. Саяпкерлердин аттары чуркап берсин. Улак түшүп калбадыбы? Кетиптир, а? Бир тай үстү 1000 аласың, палбан, бекем бол. Кайсыл азаматтын такымында болсо дагы эсен аман ийгиликке жетип Айбек Караевпи? Акылбай, кара, Акылбай. Байракка айда, байракка, палбан. Бир тай 1000 сом аласың. Бир тай 1000 сом. Бекем бол. Бир тай 1000 аласың, палбан. Хай, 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 хай. Акылбай, биз мына судья Таштады. Калыс айтмайынча эчтеке дей албайбыз. Акыл түштүбү? Таштады, таштады. Ким экен ушу узун бала экен го? Айбек Караев дейм го же башкабы? Акыл! Болду. Баракелде. Ош областы Алайдын балбаны Караев Айбек балбан ийгилик жаратып алды бир тайга. Бир кол чабып коебуз. Машалла, баракелде. Айбек балбан, ат кимдики? Өзүнүн. Айбек балбан минген ат өзүнүн Тесла деген аты менен бир тай 1000 сомго таштап ийгилик жаратып алды. Айбек балбан, кел, жакын бир дуа бер, анан сага аксакалдар дуа берет. Кой балдарга. Ким айтты? Өзү мага чийме берген. Бүгүнкү тойдун бери жаткан апабызга Алла ыраазы болсун. Бүгүнкү жакшы ниети кабыл болсун. Кырсыксыз ушундай жакшы тойлор болсун. Үй бүлөсүнүн ырыскысын, Алла берекесин болсун. Тоюңуз тынч болсун, а? Элибиз тынч болсун. Амин. Давлет тапчы, Давлет. Давлет манактан. Айбек, омин сага дагы, атың мүдүрүлбөсүн. Алла Таала ооматын берсин. Омин, о булак. Баракелде, Айбек балбан атактуу атагы чыгып калган. Таш Эмилби? Болду. Аваз, аваз деген. Акыл. Улан келсе алмаштырабыз. Токатуу келе Улан атат. келсе алмаштырабыз. Жогорку наара. Эч ким жок го. Баракелде. Важияны бар. Иса, Көкташ Иса палбан. Келди. Аваз палбан Көкташтан. Району. Аткарма койгула, хай, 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 хай. Жолго чыкпайбыз. Аваз палбанына 3000 сомго таштап ийгилик жаратып алды. Астында минген ат. Астына минген ат. Лейлек району Көкташта Умар байдын Максимус деген аты менен Аваз палбан ийгилик жаратып алды. Омин, Алла ооматын берсин, баракелде. Аваз палбан, бияк кел. Бияк кел, сен дагы чоң палбандардын бири. Улуу бакеңдин балдарына бир дуа берип кой, да. Yo, сагын таштаптыр. Э. Мына Ат үстүндө ойноп атабыз. Алхамдулилла, шүгүр. Улук ажы, улук бүгүнкү ушу маарекен эң негизги көңүлдүү, тынч өтсүн. Бүгүнкү берген ушул ихсандарын Аллахым эселентип, эселентип бул дүйнө акыреттен берсин. Балдарың ушул Эмирлан менен Давуд бактылуу, ыймандуу, өмүрлүү жигиттер болуп чоңойсун. Ушул жердеги ат чаап аткан эр жүрөк, жоон билек ушундай палбандардай кыргыздын атын чыгарган балбандардан болуп чоңойсун. Жана ушул жердеги бата тилектин баардыгын Аллахым түз кабыл кылсын. Соорун сайып берип аткан ушул тууган уругуң, кайын журт, тага журтуңун баардыгын Аллахым ушул өмүрлөрүн узун кылып, ынтымагыңарды бекем кылсын. Амин. Аллаху акбар. Улак чыкты. Түшүп калды окшойт. Улак түшүп калды. Ат көп бүгүн. Баска барат. Кайра келиши 5000 сом аласың, палбан. Ылдый барат, кайра келиши 5000 сом. Бауыш таштаган окшойт, бауыш. Бауыш балбан. Баш ылдыйдыкы. Баракелде. Ош областы Кара-Суу району. Папандан чыккан палбан. Бауыш палбан. Бир кол чаап коесуздарбы? Бауыштан экинчи наарасы. Алла ооматын берсин. Бауыш астында мингенисин Акиян деген аты менен ийгилик жаратып алды. Амин, Алла ооматын берсин. Аллаху акбар. Чы. Кичине балдар, этият болгула, четке чыгып туруңуздар. Жогору ташта 5000 аласың, палбан, аракетти кыл. Жогорку нааранын салымы 5000 сом. Баракелде, жогору түшүшү улуттун досу Бактияр, Бактиярдын атына, Бактыбектин атынан экен. Биздин мына военком эле деп коелу, заставасынан. Буюрса болот, начальник. Баракелде, Бактыбек мырзанын атынан 5000 сом. Байракты көтөр, судья. Эй, наранын алдынан аттар чыгар нары. Нарадан чыгар. Жолго чыкпайбыз, жигиттер. Жолго чыкпаганга аракет кылабыз. Баракелде. Акыл түштү. Болду, Беку. Ош областы Алайдын палванына Беки инибиз үчүнчү маараны таштап атат. Ош областынын Алайдан Алмаз акесинин Красавчик деген аты менен ийгилик жаратып алды. Баракелде, эме, Беки, бир балдарга бир дуа берем. Сен дагы көп жерде аралап жүргөн чоң чабандоздар белсиң. Ассалому алейкум, туугандар. Бүгүнкү тоюбуз той болсун, тоюбуз жакшы өттү, сөзү калгандар бар, басып калды. Оми, Беки, алла урматын берсин да, болду убакытта. Хай, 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 хай. Башка барат, кайра келиши бир кой үстү 4000 сом. Ылдыйга барат, кайра келиши бир кой үстү 4000 сом. Ассалам айда. Ылдый барат, 2000 аласың, кайра келиши бир кой үстү 4000 сом. Аракетиңди кыл, палван, баракелде. Саяткерлерибиздин аттары чуркап берсин. Палвандарыбыздын билегине күч. Алла урматыңар берсин, жигиттер. Эч бир палвандын чекеси кырылбай, эсен аман үйгө тараганга дагы Алла Таала насип кылган болсун. Баракелде. Да кач, кач. Да каччы. Башка барат, кайра келиши бир. Баракелде, Алла Таала ушу жээндерди дагы чоң той өткөрүп улак бергенге насип кылган болсун. Бир кой 4000 сом аласың. Айбек Караевдин такымына окшойт. Же Бекказы, экөөнүн формасы окшош экен. Баракелде, жигиттер, кайсы палвандын дагы такымында болсо, эсен аман ийгиликке жетип алсын. Эй, поляга өтпөйбүз, палван, эй, поляга өтпөйбүз. Эй, Акыл, сен ошондой моментте чабып барсаң, шкурат эме кылып. Чабып бар, анан кайра келип аласың. Эй, палвандар, улактарыбыз өзү мына эң жеңил текени чабып атасыңар. Эй, ээрдин кашына оруп алып барсаң, сорун жок, айтып коеюн, капа болбогула. Кайтар, кайтар, Азиз. Айда, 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 айда. Айда, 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 нары айда. Нар, нар, айда. Баракелде. Эй, ээрдин кашына Марат оруп палван. алсаң, эсе эмес, айтып коеюн, мына мен дагы Мына Марат, э. айтканга тең укугум бар. 777. Баракелде, машалла, мына биздин мына Лейлек району Катыраңдын палваны. Кубаныч балбан ылдыйга таштап, ийгилик жаратып алды. Кубаныч балбан өзүңүздөр жакшы билесиздер. Арашан кармайт Баткен жамаатынын координатору. Өзүңүздөр мына билгендей, первый эксклюзивдин балдарынан бар. Дагы кандай кочкорлор бар? Жакында 350ге бир кочкор алдым мен досум дагы же нары, же бери кылам деп кочкорлорду бүт тыккан. Мына Арашан багам, Арашан баштайын десеңиздер, Кубаныч мырзага кайрыла бересиздер. Астында минген ат Лейлек району Мырзапатчадан Наважинин Ажыдар деген аты менен, Ажыдар деген аты менен Кубаныч мырза ийгилик жаратып алды. Кубаныч, бери айда, досум, той балдарга, улуу укаңа бир жакшы бата бер. Сен дагы эл аралап, көптөгөн Карабил деген аты менен ийгиликке жетип олтурат. Баракелде, бир той балдарга бир жооп. Ассаламу алейкум, тойбандар, улак боормандар. Тоюңуз той кылгансың, а балбандардын батасы түптеген болсун, а уулуңуз элдин уулу болсун, элибизге, мамлекетибизге тинге кызмат кылган жигиттерден болсун балдарыңыз, ака. Болду. Хай, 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 хай! Качабыз, качабыз жолдон! Башка урат, кайра келиши. Булак чыкты палыбан, 5000 сом аласың. Кайсы палыбандын такымы да болсо дагы ийгиликке жетип алсын. 5000 сом. Нарак айда, байракка, байракка айда, палыбан, байракка! Лейлек району Минжигачтын палыбаны Манас палыбан 5000 сомго таштап, ийгилик жаратып алды. Алып кеттик, ука. Астына минген ат Лейлек району Ак-Суудан Саатбай акебиздин Лидер деген аты менен Манас палыбан ийгилик жаратып алды. Оми, Алла оматың берсин, коя тур, Манас. Бул Манас укабыз дагы өзү Ey palvanlar, Akjol, Akjol. Акжол, Акжол, токтотуп текени бери алып келсин, мына жеңил таштап берейин. Оюн болсун. Ошо бакалашкаларды алып. Бир тай 5000 сом аласың, палван. Жогору таштап, бир тай 5000 сом. Бир тай 5000 сом аласың, палван. Аракетти кыл. Байракка айда, байракка, палван, байракка. Байракка айда, бир тай 5000 сом аласың. Кайсы билек күчтүү палванга насип кылат экен, чогуу көрөлүбүз, палвандар. Кыязда экен да. Жакшыбы текени? Космос менен экен да. Кыяз теке жакшыбы, укам? Сенден эле сурап алайын. Болду, палвандар. Таска урап, 2000 сом аласың. Кайра келиши бир тоо 1000 сом аласың. Аракетти кыла бергиле, палвандар. Баракелде, Ош областы, Озгон району. Достук командасынын капитан командири Ниязов Кыяз палван бир тай 5000 сомго таштап, ийгилик жаратып отурат. Астында минген ат. Белектин аты Лейлек району Чимгенден Белек инимдин Космос деген аты менен бир тай 5000ге таштап, ийгиликке жетип отурат. Алла оматын берсин, Кыязбай. Космос, Лейлек району Чимгенден Белек укамдын Космос деген. Бияка алып бер эме. Караң, эме бер аксакалга. Кыдыр кетпес, дөөлөт берсин, кең пейил берсин, ишиңе барака пайыз берсин, дениң соо болсун, бала чакаңды сак саламат ойносун. Баракелде, ак баталар аксакалыбыздын ак. Эгер бош экен да, болуп кетти. Эр бош экен да, эң кесерин айдап качалдым. Негизи 5 кило жейт. Мен өзүм билбедим. Кара. Оо, семир. Чыктыңла, кара балла, бекем бол. Жок. Болду. Медер палванга той берип аткан мына улуу инибиз өзүнүн инисине мына бир эр подарка кылам деп, Алла ыраазы болсун. Атайын Мейлектен келиптир. Баракелде, Медер палван, Алла урматын берсин. Эр дагы лекин жөн эр эмес, кайырман эр. Бирок баягы жоголгон камчыны саап алтын дейт. Камчы таап алган болсо кана? Ушул жерде бирөө алып келип бериңиздерчи камчынын ээсин. Бул жакта отурат. Камчы жоголуптур, ушул жерде бирөө таапты дейт. Бирок мына ушул бирөө камчы алып келип берген. Аз бакчанды. Камчы жоголсо издебей жатат. Алып келмек. Келмей алып келип берсең, жакшы алып келип бермек. Айда, айда, айда! Бир төө, бир серке 10 000 сом. Кайсыл палванга насип кылат деп, ай, хай, хай, хай. Акылбай, Акылбай, кара, Акылбай! Кара, кара, кара. Байракка келди. Бир төө, бир серке үстү 10 000 сом. Судьяга кулак салабыз, калыстар жүрөт ошол жерде, жигиттер. Калыстарга кулак салабыз. Баарына бир жакшы бата берип, анан тарайлы. Келиңиздер, сүйлөңүздөр. Келиңиздер, келиңиздер, палбандар. Баракелде. Акжол Калбан. Акжол. Кыяз таштадыбы? Акжол. Акжолбу? Акжол. Акжол. Болду, баракелде, Акжол палбан. Болду, Акжол. Келиңиздер жакын. Ош областы Кара-Суу районунун палбаны Акжол палбан мына акыркы аламан улакты бир төө 10 000 сом бир серкеге таштап, ийгилик жаратып алды. Астында минген ат, Акжол, кимдин аты? Астында минген ат Лейлек району, биздин мына коомдук ишкер агабыз Ахмат Алаянын. Ахмат Алаябыздын «Корабль» деген аты менен ийгилик жаратып алды. Атты баккан мына Ахмат агабызга рахмат. Ат чапкан мына Акжол палбанга баракелде демекчибиз. Анда эмесе сорундарны бериңиздер. Аксакалдардан келиңиздер, бир жакшы дуа бериңиздер. Акжол палбанга берейик биринчи, анан той ээсине. Берин. Эме, Апас ажы, сиз өзүңүз бериң. Келе кой. Өзүңүз бериң дуа. Акжол. Бисмилlah. Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун. Урматтуу меймандар, чабандестер, мына кырсыксыз, бөөдө кырсыксыз Алла мүмкүнчүлүк берип, улагыбызды жыйынтыктап турабыз. Алла Таала ар бир кыргыздын эр жигитине ат жалында ойноп, улак тартканды насип кылсын. Бүгүнкү бата тилектердин баарын Алла Таала ушу улукка, бала чакасына, Бекбол, Эмир, Давуд, кыздарына, үй бүлөсүнө түз кабыл кылсын. Тынччылык болсун. Көптүн катарында Алла Таала өзү ыраазы болгон жашоо насип кылсын. Өзү ыраазы болгон инсандардын катарына кошсун. Жана бүгүнкү берген ихсандарын, икромдорун Алла Таала эселентип, бул дүйнө акыреттен берген болсун сообун. Ушул жерге келип, улак чаап, жакшы тилектерин, батасын берген бардык жамаат, Аллахым ыраазы болсун. Келген кадамыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Чабандестер, ушундай бир жакшы жыйындарда ынтымактуу болушка, судьяларды угуп, аксакалдарды угушка баарыбыз баш ээли. Мекенибизде тынччылык болсун, аманчылык болсун, мол берекелүү жашоо болсун. Амин. Аллаху акбар. Акжол азаматым, сен эми Кыргызстанда башың көрүнүп калган палбансың. Билегиңен күч кетпей, жүрөгүңөн ыйманың күчөп, көптүн катарында эсен аман жүрө бер, балам. Амин. Акжол, өзүң да дуа бер. Бар. Аумин. Акалар, той жакшы болду. Ака, ниет кылып жакшылык бердиңиз. Балдарыңыз элдин уулу болсун, а. Бүгүнкү кылган балбандардын дубалары кабыл кылган болсун, а. Аллах таалам. Балдарыңыз элге, динге, мамлекетибизге кызмат кылган жигиттерден болсун. Баш таанылган улакчы болсун, ака. Аумин, балдар. Дәкми табағанда берсин, сүйіншісі бар. Улакты бери алып келиңиздер. Баракелде. Улак ширин болдубу, жигиттер? Соның болды. Баракелде, Акжол, сага дагы оомат. Болған жаман болды. Кош келипсиздер.